Özüngüzdörgө белгилүү болгондой, генерал-лейтенант Камчыбек Кыдыршаев Ташиевдин жетекчилиги астында мамлекетибизде чырмалышып келаткан коррупция, контрабанда жана уюшкан кылмыштуу топтор менен айыгышкан күрөш жүрүүдө. Анын натыйжасында мамлекетибизде, анын ичинде Баткен облусунда дагы байкаларлык өнүгүүлөр болуп жатат. Баткен облусу Кыргызстандын борборунан 1000 чакырымга алыс жайгашып, жашоо шарты оор аймак болуп турса дагы, эки өлкө менен чектешип, утур-утур болгон куралдуу кагылышууларга карабай, Камчыбек Кыдыршаевдин демилгеси менен Кыргызстандын бардык аймактарында жаңы имараттар бүтүп ишке берилип жатат. Анын ичинде мынакей бүгүнкү Баткен башкармалыгынын дагы жаңы имараты бар. Урматтуу кызматкерлер, заман чакырыгына каршы туруп, өлкөбүздүн коопсуздугун камсыз кылуу максатында ачылып жаткан имаратыбыз кут болсун. Башкармалыктын ишин ийгиликтер коштоп, элдин үмүт тилегин актаган жайга айлансын. Ак жол той имарат болсун. Сиздерге кажыбас кайрат, бекем эрк, мекенчил сезим каалаймын. Бар болуңуздар.